Assalamu алейкум, урматтуу биздин Талас шаарынын жана Талас областынын жергиликтүү тургундары. Кутман күнүңүздөр менен. Бүгүнкү күндө бизде Талас шаарында, тагыраак айтканда ушу Советская көчө менен өйдө көтөрүлүп келатканда Тельмандан солго кайрылабыз. Солго кайрылганда эле болжол менен 30 метр айдаганда, 20 метр айдаганда ушул үй жаңы салынган, кирпичтен салынган, жаңы заманбап стилде салынган, жакшы ремонту менен үй сатка чыгып жатат. Экрандан алыстабаңыздар, мен сиздерге үйдүн ичин толугу менен тартып берем. Жана үйдүн толук кандай шарттары бар экенин баардыгын сиздерге айтып берем. Бисмилла деп киргенде эле эшин алын көрүп турабыз. Гүл, жашынакай газон, эшин алып толук брусчатка басылган экен. Сотиги 7-20 экен. Басы келишим түрдө, крышабыз толук түрдө жаңы, заманбап стилде жакшы лист менен басылган экен. Бул жагы пескалоттон салынган. Казан очоккан экен. Мен сиздерге азыр үйдүн ичин жылыткан топканы тартып берем биринчи. Бул жагын өзүңүздөр азыр көрөсүздөр. Бул жагы топка экен, электрический жана көмүр менен жылыган топка. Кышкысын үй аябай жакшы жылыйт дейт, себеби үй кызыл бышкан кирпичтен салынган экен. Жана центральный коммуникациянын бардыгына толук кошулган экен. Канализация плюс водопровод толугу менен тартылган экен. Азыр мен сиздерге үйдүн ичин толугу менен тартып берем. Кана бисмиллахиррахманиррахим. Бул жерден киребештен киргенде эле жакшы пепельный цвет менен дуалдар боелгон экен, интерьер, теплый пол, плюс чакан вот чечер жери бар экен. Эшиктерин баарын көрүп турабыз. Эшиктерин баардыгы агыш түстө, үйдүн өзүнүн дизайны молочно-белый дизайн экен. Бул сол тарабына киргенде бул жагы кухня экен. Натяжной потолок тартылган, люстра, софит, бүт баардыгы жакшы, жарык. Кухнянын ичин аурасы аябай жакшы экен. Кухонный гарнитурду көрүп турабыз. Кухонный гарнитурдагы өзүнчө башкача дизайн менен жакшы салынган кухонный гарнитур бар экен. Кимде ким бул үйдү алган болсо, кухонный гарнитуру калат экен. Жана айнектери просторный, чоң. Күн тийгенде комнатанын ичи толугу менен жылыйт. Кухнядан чыккан соң бул тарабына барганда, бул тарабында зал экен. Азыр мен сиздерге залдын ичинде толугу менен тартып берем. Залдагы толук түрдө обой, натяжной потолок, жакшы люстра, софит, бүт бардыгы өзүңүздөр көрүп тургандай жакшы жасалган экен. Лишний эч нерсе жок, бул жерде аккуратный, всё со вкусом. Өзүнүн баягы дизайнерский стили менен жасалган үй экен бул. Мага аябай жакты. Залдан чыккан соң ортодогу киребешти көрүп атабыз. Бул жерден бул жакка 3 тарапка, 4 тарапка кеткен жер бар экен. Бул жагы холл. Холдо кечкисин жумуштан келгенден кийин диванчикте отуруп, телевизордон жаңылыктарды көрүп, жакшы передачаларды көрүп эс алып отура турган жай экен. Бул жерден чарчаган соң бул бөлмөгө кирип эс алып уктай турган спальня жайгашкан экен. Бул дагы күнгөй бет экен. Күндүз жылуу, кечкисин дагы жылуу. Жакшы жасалган экен комнатанын баардыгы мебель менен обстановка болгон экен. Бул үйдүн айнектеринин баардыгы кенен экен. Андан соң алды жактан чыккандан кийин ортодо детский спальня бар экен. Детский спальнянын айнегин көрүп атабыз. Айнектери кенен, чоң. Күн тийип турат экен, ар бир комнатасынан күн тийип турат экен. Ичи толук жакшы детский спальня жакшы жасалган экен. Шкафчиктерине чейин көрүп атабыз, размерлерине чейин бүт баардыгы со вкусом жасалган. Бул детский спальнядан чыккандан соң бул тарапта дагы бир спальня бар экен. Бул спальняга кирип келатканда эле бул жерде настенный турник бар экен, плюс брусья универсальный. Андан соң бул жакта спальный диван, спальный гарнитур. Бул спальнядагы өзүнчө жакшы дизайн менен жасалган экен. Обойлордун баардыгы со вкусом, ламинат менен, пол менен совпадение болсун деп жакшы жасаган экен. Жакты мага. Бул спальнядан чыккан соң сол тарапта
санузел жайгашкан. Ичинде душ, туалет. Да бир ирет айтып кетели сиздерге. Бул жердин баардыгы центральный коммуникацияга толук түрдө кошулган. Бул жерде септик деген жок, бүт баардыгы центральный канализацияга кетет. Жана суу центральный водопроводдон келет. Аристон, стиральная машина, бүт баардыгы бар. Үй толук шарты менен. Үйдөн техника менен мебелдерди алып кетебиз дейт. Анча-мынча мебелдер калат экен. Мен сиздерге сыртты тартып берем азыр. Экрандан алыстабаңыздар. Эшикке чыккан соң бул тарапта огород жайгашкан экен. Кошуна колоңдор менен ортосу бүт баардыгы жашынакай ушундай жашыл лист менен курчалган. Тегерегинин баардыгы, огороддун баардыгы гүл, алма, өрүк, бүт баардыгы каралган. Биздин каналдан ар дайым алыстабаңыздар. Комментарий жазып, лайк басып, биздин каналга подписка болуп, жана бул видеолор менен бөлүшкөндү унутпаңыздар. Эмки көрүшкөнчө сак саламатта болуңуздар.